Assalomu alaykum ardaqtu zamandaşlar, qadırman qırğızstandıqlar, qutmandu kuningizdör menen salamatsızdar ba. Tezkavar kanalı Oş şaharından satıla turgan 2 bölmölü kezektegi batirdi körsötmökçü. Jaygaşkan jeri Oş şaharı Yugovostok kichi rayonu. Taqtap aytqanda Karl Marx. Biz hazır Karl Marx mektebinin ıldıy tarafında turabız. Bul Nasirdin İsanov köçösünün başdalışı. Dal ushul jerge burçka kelseñizder, joldun oñ jağında Muras okuu jayı var. Muras okuu jayının janınan Tashkentski tarapka tüz batışты көздөй киресиздер. Болгону 30 метр барып, кызыл дарбазага жетпей, оңго бурулган көчө аркылуу чыгышты көздөй жүрүп, дагы 50 метрден кийин ылдый жүрөсүздөр. Биз үйлөрдүн короосуна келип калдык. Бул жерде 2 дом катар жайгашыптыр. Сол тараптагысы Спортивная көчөсүндөгү 1-чи номердагы көп кабаттуу үй, ал эми сиздер көрүп турган бул дом болсо 1А. Биз менен чогуу болуңуздар, сатыла турган батир дал ушул маңдайдагы домдо, оңдон эсептегенде 2-чи подъездде, солдон эсептегенде 5-чи подъездде жайгашкан. Бул жерде болсо балдар ойноочу аянтчасы, андан сырткары беседкалар, андан сырткары унаа коюучу аянтчалар бар экен. Биз подъездге келип калдык. Подъездге кирели, 2-чи кабатка көтөрүлүп чыгалы. Негизи бул көп кабаттуу үй 77-чи серияда. Биз аталган подъездге кирип, 2-чи кабатка чыгып келип калдык. Ак брон эшиктүү сатыла турган 2 бөлмөлүү батир экен. Батирдин ээси менин жанымда. Азыр биздин суроолорго жооп берет, баарын көрсөтүп берет. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бул эшик жаңы коюлган дейм э? Ооба, жак, ремонтту баштадым да, анан ушундай иштер. Ремонт баштадыңыз. Кирпичтерди да алып келип коюп турусуз. Эмне ремонт кылып атасыз? Тиги балкондор 77 сериялардык аябай чоң болгондуктан кичинертип, кухнянын айнегин алып туруп, арка кылып туруп, кухняны балконго чыгарып туруп, бул жактагы бир комната болуп калат. Кенен отуруп ичкенгечи тамак ашы. Сиз 2 комнатаны 3 комната кылайын деп аткан турбайсызбы? Биз 3 комната. Бисмилла рахман рахим. Биз сатыла турган батирге келип калдык. Батирдин ремонтун көрүп турасыздар. Азыр биз баарын көрсөтүп чыгабыз. 77-чи серия, 2-чи кабатта жайгашкан 2 бөлмөлүү документальный батир. Даярсызбы? Даярмын. Айтыңызчы, бул батирди эмнеге сатып атасыз? Буну Бишкектен үй алыш керек болуп атат. Бишкектен үй алыш керек болуп атат. Ошон үчүн сатып атасыз. Ооба. Жакшы. Анда бир чекеден баштай берели. Биз коридорго кирип келдик окшойт. Киргенде эле коридордун төрү төргө чейин улана тургандыгын көрүп турасыздар. Бир люстра илиниптир. Коридорго муй шал бойлор жабыштырылыптыр. Орто мындай арка түрүндө бөлүнүптүр. Көрдүңүздөрбү? Төр өзүнчө, биз турган жери өзүнчө. Төргө жүрүп, эки жака, оңго, солго, эки бөлмөгө кирсе болот экен. Биринчисине кирели, э? Бисмилла рахман рахим. Бул чоң залбы? Зал, зал. Конок бөлмөңүз турбайбы? Конок бөлмөсү. Узун туурасын мен болжолдуу айтып коеюн. Туурасы 3,80. Ал эми узундугу 6 метр чыгат экен. Көрдүңүздөрбү? Бул чоң бөлмө. Полу эмне? Полу ламинатпы? Ламинат, э? Линоним түсүнө окшош экен, жыгач өңдүү ламинат экен. Ачык түстөгү туш кагаздар менен жасалыптыр. Потолок бир люстра илинген. Бөлмөнүн узун туурасын уктуңуздар да. Отопление батареясы дагы киргизилиптир. Бул бөлмөнүн төрүндө кичинекей балкончосу да бар экен. Ортосу, эшиги, терезеси жыгач эшик терезе менен тосулган. Төрүндө эмне? Балкончо сөөрү тапчанбы? Сөөрү бар, бул жакта 2 адам кенен жатат. 2 адам кеңирип атат турбайбы? Мына бул матрасты алып койсо эле кеңирип атат экен. Быйыл. Бул жагы сплошной терезе, балкон, ички ремонту деле жакшы экен көрүп турасыздар. Кирпичтерди ушул жакка алып келгенбиз. Кичинертип бул жактын да айнегин пластик тиги терезени жыгач терезени алып саласыз дагы пластикке которосуз. Кирпичтерди алып келип койгом, эки чекесин кичинертип урганычы даяр. Жакшы. Отопление кандай? Отопление аябай катуу сыйт. 2 домго атайын могул жерде топка курулган. Жакшысы. Жакшысы. Жакшы. Анда мен артка кайтайын. Бөлмөлөрдүн эшигин көрүп турасыздар. Ак түстөгү жыгач эшиктер экен. Эшиктерди алмаштырыш керек. Эшиктерди келечекте ким ала турган болсо алмаштырып алса болот. Эми 2-чи бөлмөгө баш багабыз. Бул спальняңызбы? Спальня жаңы ремонт болду. Ремонтту баштаганда эле ал жактан обойлор да жаңы экен, э? Болду, ошого кайра. Обой да жаңы басылды. Мына басылганына 10 күн болду.
Жаңы обой жабыштырылыптыр. Көрдүңүздөрбү? Терезеси пластик которулган. Сыртында москитный сеткасы да бар экен. Бул бөлмөгө отопление батареясы дагы киргизилиптир. Негизи бөлмөнүн узун туурасын айта турган болсок, 4×4 16 метр квадрат чыгат экен. Бул чакан бөлмө. Полу башка бөлмөлөрдүкүнө окшош, бардыгы бирдей экен. Ламинат, плинтустар коюлган. Бул бөлмөдө мындай люстра да бар. Демек бул бөлмө спальня бөлмө. Эми кайра коридорго кайталы. Мен коридорду мына төрүндөгү аянтты дагы бир жолу баса белгилеп айтып коёюнчу. Мына жер кеңири экен, а? Ушул жерде менин планым мындай болгон. Ваннаны бул жакка жындырып, ванна бул жакта турат да. Ваннаны отдельно, туалетти отдельно кылып туруп, мол жерди ачып салып туруп, кладовка неме? Ушул жерге кладовка кылса болот деңиз, а? Кладовка кийин кече. Жакшы. Кладовка деп жатат. Негизи сырттан киргенде сол жакты карай турган болсоңуздар, душевой, ванна ушул жакта экен. Муну эми сиз чоңойтом деп ойлоп атыптырсыз да? Ремонт кылынбай турду. Мол жерди ачып салып, мол жер андай коридорный мебелдер бар. Ошону жасатып туруп, бул жерди кышында жайында курткаларды ийип, кладовка кылып коем деңиз. Коридор кең. Бияқта го жаткан, э? Ошону мол жерге эшик коюлат. Бул жерге эшик коюлат, отдельно болот. Бул жер ачылат. Болот, сонун болот экен. Сиздин планыңыз туура экен. Ошон үчүн эми бул жактын ремонтун азырынча караган жокмун. Карай элексиз. Жакшы. Эми кухняга кирели. Сырттан киргенде ортодогу коридордон түз кире турган болсоңуздар, бул жакта дагы бир чакан бөлмө. Бул жак ашкана. Чай ичүүчү орундук, төрдө газ электропечка коюлган, айланасы кафелдениптир. Дубалга жабыштырылган обойлорду көрүп турасыздар да. Супер моиши кофенин, лимондун, алманын, жер жемиштин сүрөтү түшүрүлгөн мындай обойлор. Ушул жерде сол жак, кухняны дагы мына балкон турбайбы? Балкондун уже бул жакты ремонт башта айттым, кирпичти урдум, эки жагы балкондун айнегин кичинерттим, бул жакка пластик заказ берип койгом, келип сатып беришет. Мына газ сырт жака чыгат. Газ. Газ сырт жака чыгат, холодильник сыртта. Анан ошондо мебелдер бияка жылат, бул жер кеңири чай ичүүчү орундук болот, бир комнат болуп калат. Түшүнүктүү. Демек сиз чыныгы ашкананы балконго чыгарасыз. Холодильнигиңиз да чыгат, газ электропечкаңыз да чыгат. Жызбыздын баары балкондо болот. Балкондо болот. Анан чай ичет турган орундук бул бөлмөнүн ичинде кеңири болот экен, туурабы? Мына айнектер алынып салынат, арка болот мына жер. Мына жер айнектер, эшиктер алынат экен дагы, анан арка болот экен. Отопление бар экен. Полу ДСП сырдалган. Бул бөлмөнүн узун туурасы 3.5га 3.5 экен. Эми балконуна дагы чыгалы, мына батареяси айткандай, мына жерге көрүп турасыздар да. Жанагы алып келген кирпичтен урулуп, шпатлёвка тартылып уже даяр болуптур. Бул жерге эми пластик коесузбу? Ооба, заказ берип койгом келет. Заказ берип койгонсуз. Асты кафелдениптир, э? Жакшы. Киргенде эле сол жака холодильник койсо болот экен, а оң жака болсо газ электропечка коюлат ушул жерге. Бүт баары, жызбыздын баары ушул жакта болот. Эми мына жакты көрсөтүп коеюнчу. Мына бул кандай здание эле? Бул жанагы спорт комплекс, эме Динамо. Динамо, э? Мына футбол аянтчасы бар. Футбол аянтчасы, эки футбол аянтчасы турат. Динамо спорт клубу дал ушул жерде, демек ушуга кошуна болуп жайгашкан экен. Ал эми ушундан тең арагыраакта Таатан соода борбору жайгашкандыгын эске салабыз. Газдын счетчиги биякта турбайбы? Ооба, газ бияка дагы койдуруп койгонбуз атайын. Жакшы экен, эки жагында теги. Бул жака дагы уруксат, тиги жака дагы уруксат деңиз. Өтө сонун. Отопление бар экен демек. Газ бар экен. Светко само собой бар, суу бар, канализация бар. Кошуналар кандай? Аябай сонун кошуналар. Жакшы. Коридордо да отопление бар турбайбы? Бар, биз сразу уруксат алып койдурганбыз. Мектеп жакын жерде Карл Маркс, да? Карл Маркс мектеп. Карл Маркс да. Мектеп бар, ал жерде бала бакча бар. Анан троллейбус, маршрут, автобус бүт баары ошол жерден өтөт да, туурабы? Баарына жакын. Баарына жакын. Негизи канча жыл жашадыңыз бул жерде? Бул жерде 13 жыл. 13 жыл. 2006 жылы алгансыз. 2006 жылы алгансыз. Жакшы. Документи кандай? Документи тек паспорт да. Эми домдордо баягы общий бир кызы китеп болот, тек паспорт. Тек паспорт. Жакшы. Канча дейсиз батирде? 30 000 доллар кеми бар. 30 000 доллар кеми бар. Түш бересизби түзүк эле? Эми түзүк болбосо сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз дейт. 30 000 доллар кеми бар экен туугандар. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Мен мына ушундай убакыт болсо дагы,
Жагдайга жараша, бул жигиттин атайын чакыруусунун негизинен атайын ушул батирге келип, тартып, убакыт бөлүп сиздерге көрсөтүп чыгып бара жатам. $30,000 кеми бар. Жакса сүйлөшүп көрүңүздөр. Вариант, вариант клаузу кылбайсызбы? Варианты жок. Только накка сүйлөшөбүзбү? Жок, аябай. Только накка сүйлөшөт экен. Анда мен жыйынтыктайм. Эгер ушул батир жаккан болсо, азыркы мүнөттөрдөн баштап аракетиңиздерди кыла бериңиздер. Мен сиздер менен коштошом. Бул чыгарылышта сиздер Тез Кабар каналынан Оштогу Юго-Восток кичи районуна караштуу Карл Маркстан Спортивная көчөсүнүн 1А дарегинен сатыла турган 77-чи сериядагы көп кабаттуу үйдүн 2 бөлмөлүү батирин көрдүңүздөр. Биз кайттык. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.